Илим жана зикир. Илим 8. Муавия радиаллаху анху айтат: мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтып жатканын уктум: кимге Алла Таала жакшылык ыраа көрсө, ага дин түшүнүгүн берет. Мен болгону таратуучумун, ал эми Алла берүүчү. Муавия радиаллаху анху айтат: мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтып жатканын уктум: кимге Алла Таала жакшылык ыраа көрсө, ага дин түшүнүгүн берет. Мен болгону таратуучумун, ал эми Алла берүүчү. Муавия радиаллаху анху айтат: мен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай деп айтып жатканын уктум: кимге Алла Таала жакшылык ыраа көрсө, ага дин түшүнүгүн берет. Мен болгону таратуучумун, ал эми Алла берүүчү. Бухари. Пайдасы. Хадистин экинчи бөлүгү: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам илимди таратат, а Аллах Таала ошол илимди түшүнүүгө, ой жүгүртүүгө жөндөм берет.